Бизге 6 айга дагы мөөнөт берилип атат. Алмаз Кушбакович, Данияр Жолдошович, Алтынбек Аныбекович. Мына баарыңарга тең дагы бир жолу түшүндүрүү иштерин тагыраак тилге жөнөкөй тил менен жалпак. Бүгүн президент түшүндүрүп бергендей, урматтуу Садыр Нургожоевич, түшүндүрүү иштеринин баарын жазап, ККМдердин баарын сатып келип, таратканын бекер таратып, бүт баарын жөнгө салгыла. Кыргызстанда базарларда 1 июлга чейин патент менен иштөөгө уруксат берилет. Президент Садыр Жапаров Кыргызстанда базардагы соодагерлерге июль айына чейин патент менен иштеп турууга уруксат берилгенин 5 декабрда Бишкектеги Дордой базарында иштегендер менен жолугушуу маалында айтты. Президент Садыр Жапаров Кыргызстанда базардагы соодагерлерге июль айына чейин патент менен иштеп турууга уруксат берилгенин 5 декабрда Бишкектеги Дордой базарында иштегендер менен жолугушуу маалында айтты. Келерки жылдын июль айына чейин азыргандай болсо, ошол шартта иштеп тура беришсин. Мен өкмөттү, салыкчыларды топтоп, силерден делегаттарды кошуп кеңешебиз. Анан чечим кабыл алабыз. Июль айына чейин патент менен иштеп турула, деди президент. Садыр Жапаров 5 декабрда Бишкектин четиндеги Дордой базарында көзөмөл кассалык машиналарды колдонууга каршы болгон соодагерлер менен жолугушту. Соодагерлер салык боюнча жана саясатка каршы экенин билдирип, патент системасын калтырууну талап кылышты. Камакта жаткан Адахан Мадумаровдун ден соолугунун абалы кандай? Жактоочусу жооп берди. Учурда камакта жаткан Жогорку Кеңештин депутаты Адахан Мадумаровдун ден соолугу жана ага коюлуп жаткан айыптар боюнча жактоочусу маалымат берди. 28 ноябрда мен Адахан Мадумаровго кирдим. Ал ден соолугунун абалына арызданган жок. Бирок кебетесинен жакшы эмес экени көрүнүп турат. 5 декабрда соттугу отурум болот. Судья соттугу отурумду ачып, ал отурумга жеткирилиши керек. Ага коюлган айыптар боюнча сөз берилиши керек. Эки иш бириктирилген. Эми ошол иштерди чогуу караса болобу, ошол каралат. Сот иш боюнча кагаздарды көчүрүп алууга уруксат бербей жатат, деди жактоочу. Булак Серепкежи. Путин: мигранттар Орусиянын мыйзамдарын сактоого, тилин билүүгө милдеттүү. Мигранттар Орусиянын мыйзамдарын сактоого, тилин билүүгө жана жергиликтүү салттарды сыйлоого милдеттүү. Орусия мигранттардын укугун камсыз кылышы керек. Бирок орусиялыктардын кызыкчылыгы биринчи орунда турушу керек. Бул тууралуу Орусиянын президенти Владимир Путин адам укуктары боюнча кеңештин мүчөлөрү менен жолугушууда билдирди. Путиндин айтымында мигранттардын балдары билим алышы зарыл. Бирок бул жагдай орусиялык балдар үчүн мектептердеги шарттардын начарланышына алып келбеши кажет. Булак Серепкежи. Эти люди должны быть подготовлены с языковой точки зрения, с этнокультурной, должны знать наши традиции и так далее. Законы, уважать эти законы. А мы вместе с коллегами из стран СНГ, из Средней Азии, тоже вместе работаем над этим. И школы не могли не заметить. Все видят, что мы там и школу открываем, русские, с преподаванием на русском языке, и другие проводим мероприятия. Но это не исключает того, что все приезжающие должны, я повторю это еще раз, исполнять российские законы, с уважением относиться к нашим культурным традициям, к традициям наших народов и так далее. Вот, ну, разумеется, и их права тоже, как цивилизованная страна, мы должны обеспечивать. Это большой комплекс вопросов, и очень важно, чтобы, ставя во главу угла, прежде всего, конечно, надо прямо сказать, интересы граждан Российской Федерации, прежде всего, во всех сферах, мы должны рассматривать все эти вопросы в комплексе. И я очень прошу совет продолжить работу по этому направлению. Алматыдагы сойкуканадан кыргыз кыздар аныкталды. Алматыда сойкуканаларды аныктоо боюнча рейдтер жүргүзүлдү. Бул тууралуу шаар полициясы соцтармактардагы баракчасында билдирди. Өткөн демалыш күндөрү 13 сексуалдык жай аныкталган. Алар негизинен массаж жасоочу жайларды жамынып иштеген. Кардарларга 50 ашык жеңил ойлуу кыздар кызмат көрсөткөнү аныкталган. Алардын 14 өзбек жана кыргыз жарандары болгон. Булак Серепкежи. Жалал-Абадта сойкуканаларды калкалаган делген милиция кызматкерлери кармалды.
сойкуканаларды калкалаган милиция кызматкерлери кармалды. Бул тууралуу КМКдан билдиришти. Жалал-Абад облусунун аймагында бир нече жылдан бери мыйзамсыз иштеп келген сойкуканалар аныкталды. Ал жерде ички иштер органдарынын айрым кызматкерлердин колдоосу астында интимдик кызмат көрсөтүлүп келгендиги аныкталды. Ички иштер министрлигинин Жалал-Абад облусу боюнча байнизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын башчысынын орун басары, милициянын полковниги, Жалал-Абад облустук ички иштер башкармалыгынын айылдык милиция бөлүмүнүн жетекчилеринин бири, милициянын майору менен бирге сойкуканалардын ишмердигине колдоо көрсөтүү боюнча туруктуу кылмыш схемасын уюштуруп, ал үчүн ай сайын акчалай сыйакы алып турушкан. Жалал-Абад облусунда жалпысынан 30га жакын ижарага алынган батирлер, 2 сауна, 5 мейманканалар интимдик кызмат көрсөткөн. Бул ишке кыздар республиканын ар кайсыл аймактарынан, анын ичинде коңшу мамлекеттерден да тартылып турган деп айтылат маалыматта. Булак Серепкежи. УКМК аудит Финучет аудиторду компаниясына байланыштуу кылмыш ишин козгоду. Аудиторлордун мыйзамсыз иш аракеттерине бөгөт коюу жана документтештирүү максатында Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин опузалап талап кылуу менен кылмыш иши козголгон. 5 декабрдагы расмий маалыматта УКМК органдарынын атынан жашырынып, коркутуп, үркүтүү жолу менен 500 000 сом өлчөмүндө акча каражатын талап кылышкан. Бул Ош шаардык мэриясынын муниципалдык менчик башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан муниципалдык менчиктин ижара акысынын суммасын азайтып көрсөтүү фактысы боюнча. Аталган уюмдун финансылык чарбалык ишмердүүлүгүнө аудитти уюштуруу жана жүргүзүү максатында аудит Финучет аудитордук компаниясы жетекчиси Адиси менен келишим түзүлгөн. Аудиторлор муниципалдык менчик башкармалыгынын финансылык чарбалык ишмердүүлүгүн текшерүү менен коркутуп үркүтүп, Олимп Групп жоопкерчилиги чектелген компаниясынын жетекчиси жарандан 500 000 сом талап кылышкан деп айтылат. Тергөө жүрүп жатат. Булак Баракелди. Бүгүн 5 декабрда Берекет Гранд Соода борборунун соодагерлери да митингге чыгышты. Алар да көзөмөл кассалык машинага каршы болушууда. Бул аралыкта Дордой Моторс базарынын соодагерлери Максим Горький атындагы Сейил бакта митинг өткөрүп жатышат. Чогулгандар соода патентин калтырууну, кассалык машиналарды колдонбоону талап кылышууда. Алар бийликтен митингчилерди жоопко тартпоого чакырышууда, анткени алар өз укугун коргоп жатышат. Ал эми президент Садыр Жапаровдун Дордой базарына барып, соодагерлер менен жолу ушусу күтүлүп жатат. Булак Серепкежи. Бишкекте Дордой Моторс базарынын соодагерлери митингге чыкты. Максим Горький атындагы Сейил бакта Дордой Моторс базарынын соодагерлеринин митинги өтөдү. Чогулгандар соода патентин калтырууну, кассалык машиналарды колдонмоону талап кылышууда. Алар бийликтен митингчилерди жоопко тартпоого чакырышууда, анткени алар өз укугун коргоп жатышат. Биз иштебей, митингге чыгууга аргасызбыз. Кассалык аппараттарды орнотуу кимдин кызыкчылыгы үчүн? Бизге мунун кереги жок, дешти митингчилер. Булак Серепкежи. Ош шаарында бейтаптан Гонконг сасык тумоосу аныкталды. Бул тууралуу ооруларды алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөл департаментинен билдиришти. Дарыгерлер канча учур аныкталганын айта элек, алар Ош шаарында катталганы белгилүү болду. Бул бейтаптардын лабораториялык изилдөөлөрдүн жыйынтыгында белгилүү болгон. H3N2 вирусу Гонконг шаарында 1968 жылы катталган, ал 20-чы кылымдын 3-чү пандемиясы катары белгилүү. Булак Серепкежи. Кыргызда жек чыгарасынын 24.1 чакырымы макулдашылды. 29 ноябрдан 5 декабрга чейин Тажикстандын Согди облусунун Бустун шаарында Кыргыз Республикасы менен Тажикстан Республикасынын өкмөттүк делегацияларынын укуктук маселелер боюнча жумушчу топторунун жана топографиялык жумушчу топторунун ортосунда Кыргыз-Тажик мамлекеттик чыгарасын делимитациялоо жана демаркациялоо боюнча кезектеги жыйыны болуп өттү. Топографиялык жумушчу топтор Кыргыз-Тажик мамлекеттик чекарасынын 24.1 чакырымын макулдашты. Тараптар Кыргыз Республикасынын аймагында өтө турган кийинки жолугушууда чекаранын калган аймактарын кароо боюнча иште улантат. Жолугушуунун жыйынтыгында тиешелүү протоколго кол коюлду. Булак Серепкежи. Эмкисинде самын менен жуудурабыз. Цемент аралаш сууну жолго төгүп кеткен унаа аныкталды.
Кече 4 декабрда соцтармактарда унанын цемент аралаш сууну жолго төгүп кеткен унанын видеосу тараган. Мам курулуштун жетекчиси Нурдан Орунтаев унанын кыргыз каганат курулуш компаниясына таандык экенин аныктап, компаниянын ээсине түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп, эскертүү берилип, калдык төгүлгөн жерде тазалоо иштерин жүргүзүүсү милдеттендирилгенин билдирди. Эмкисинде самын менен жолдурабыз. Урматтуу мекендештер, эгер курулуш компаниялары курулуш тартиптерин бузуп жатса, курулуш курулорунда паспорттары жок болсо, унаалары баткак же кир болсо, мам курулушка кайрылыңыздар. Чараларды көрөбүз. Курулуш лицензияларын токтотконго чейин барабыз. Жана жөн эле айыппул менен чектелбейбиз, деп жазды ал. Булак Серепкежи. Жогорку кеңештин депутаты Эмиль Жамыршеевдин иши сотто кайрадан каралмай болду. Парламент депутаты Эмиль Жамыршеевге карата мурда козголгон кылмыш иште Бишкектин 1-май райондук соту кайра карайт. Бул тууралуу Спутник Кыргызстанга соттук инстанциядан билдиришти. Соттук отурум 7 декабрга белгиленген. Айыпталуучуга карата козголгон кылмыш ишин кароо 26 июлда токтотулган. Иш боюнча Жамыршеев менен кошо өкмөттүк аппараттын жетекчисинин мурдагы орун басары Бакытбек Калмуратов дагы тергелип жатат, деди соттон. Эске салсак, 2020 жылы Жамыршеев учурда жоюлуп кеткен финансы полициясынын жетекчисинин орун басары болуп иштеген. Ошол кезде Жамыршеев менен Калмуратовду коррупцияга шектеп, УКМК кармап кеткен. Кийин алар бюджетке 20 миллион сом которуп, сот актаган. 2023 жылдын январ айында башка прокуратуранын өтүнүчү менен жогорку сот эки фигуранттын тең акталган чечимин жокко чыгарып, ишти биринчи инстанцияга жөнөттү. Бирок сот отуруму ар кандай себептерден улам жылдырылып келген. Булак Спутник Кежи.